маршруттағы болған қаттамдардың барын дизельдеп шыққанбыз. Біздің атай служба дорожного надзора тал бойынша тиешелүү предписаниялар берип, ошол жерде кемчиликтердин барын жойгонго аракет кылып жойдук. Андан тышкары мен азыр жогоруда көрсөтүп кеткендей атайын мондай стикерлерди чыгардык. Алардын ичинде расмий тилде жазылган биздин жол эрежесин бузганда кандай жоопкерчилик бар, андан кийин кайсы телефондорго кандай кайрылса болот, ошонун ичинде да телефон доверенный ишеним телефондорго, ар бир автоунааыбыздын капталдарына бизде телефон доверенныйдын баарын жазып чыктык. Андан тышкары Скорый областында 16 жерге, Чүй областында 8 жерге атайын чоң растяжка баннерлерди илип чыктык да. Аларда да ошондой агитационный материалдар илинген. Андан тышкары ошо жана ишеним телефондордун баары жазылган. Ар бир биздин автотурист кайрылганга мүмкүнчүлүгү бар. Андан тышкары ошо Скорый областыбызда эң биздин анализдин негизинде Скорый областына атайын биздин адиштилер түшкөн ротадан 5 экипаж турсуздан өткөнгө чейин болот, ошол жакта жардам берип. Андан тышкары Боом Апчык айында дагы күнү түнү пост болот. Аякта МЧСтин кырдаал министрлигинин кызматкерлери жана тез жардам жана биздин кызматкерлер күнү түнү ошол жакта кызмат өтөт да.